Assalamu алейкум, урматтуу Чаткал районунун тургундары. Мына бүгүн 19 февраль таңкы саат 4:32 өттү. Убакыт 4:30 карата маалымат бере кетели. Чаткал Алабука жолуна түшкөн кар көчкү мына ушундай техникалар менен ачылып атат. Азыр Туура Кайың участкасында жол тазалоо иштери жүрүп атат. Бул жерде Чаткал районунун жол тейлөө ишканасынын техникалары 2 погрузчик иштеп атат. Ар жагынан Чапчымадан Штамбердидин техникалары жана ошондой эле Витта ишканаларынын техникалары жолду тазалоо иштерин жүргүзүп атат. Бүгүн мына түнгө карабастан айдоочулар кезек-кезеги менен мөөнөттөшүп, эз алышып, күндөбөй түндөбөй жолду ачышып атат, достор. Анан да кошумча маалымат, азыр жолдон кар көчкүдөн тазалана элек жолдун көлөмү, аралыгы болжолдуу түрдө 18-20 километр деп атат. Агыр ошол 18-20 километр жол көчкүдөн тазаланса, жол ачылат. Дагы кошумча маалыматтарды беребиз. Азыр бул жакта ДЭУнун кызматкерлери, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Чаткал районунун бөлүмү, ошондой эле мына Чаткал районунун администрация зам аким жүрөт бул жерде. Баары көзөмөлдө экен. Кудай буйрса дагы кошумча маалыматты беребиз. Азыр